62 жаштагы Көчөрбай Анарбаев Кызылтуу айыл аймагынын Кызылсеңир айылынын тургуну. Колхоз жоюлгандан кийинки тиричилиги үлүшүнө берилген ушул 74 сотук жер менен өтөт. Бир гектарга жетпеген жерде 20 сотуктан бөлүп айдап түрдүү өсүмдүктөрдү өстүрөт. Азыр алардын сортуна маани берип калды. Ошондуктан 3 жылдан бери жүгөрүнүн сагунти түрүн эгет. 20 сотуктан эле 3 тоннадан ашым түшүм алат. Малга тоюмду тоют. Мал багабыз да, ошо малга неме даярдаш үчүн, жем даярлаш үчүн ушу жер бөлүнгөндөн бери эгебиз, бирок ушу мынау сорт жана агроветке ушу 3-4 жылдан бери келип атабыз, ушу дарыланган урук. Ушу дарыланган уруктан эгип атабыз да, ушу дарыланган урук аябай жакшы экен, түшүмдүүлүгү жакшы экен. Ушу мен 3 жылдан бери ушу испанский урук дейт, ушу испанскийдин бир 3-4 кылы болот экен, ушу сагунти деген. Ошо уруктан эгип атам. Түшүмдүүлүгү бир гектарына 14-15 тоннадан берет экен, ошого айткандай эле ошого жеткирип атам мен, ушу жакшы эле алып атам. Жердин 10 сотугунда болсо пияз эгилген. Негизи бул жердин кытышы пиязга өстүрүүгө ыңгайлуу болгондуктан 30 жылдан бери эгет. Быйыл анын аянтын азайтты. Анткеминен 10 сотуктан 3-4 тонна алам деген тилекте. Пиязды көп эктим, көп жылдар бери эгем. Ал учурда мен жаш элем. Азыр эми ушу бала чака баары өздөр менен өздөр болгондой эле өзүмө жараша эгип, ушу быйыл бир 10 сотук болсо да эгип эме алып койдум. Ушу состояниясы жакшы, ушу жазда мартта эктик эле, ушу августтарга бышып калат да, Кудай кааласа жакшы. Кызылсеңир айылындагылардан алгачкылардан болуп, быйыл ал 20 сотук жерине картошка текти. Башта шаалы эккендиктен жер кытышы бир топ бузулуп, аны кайра даярдоого эле бир топ каражаты убактысы кетти, бирок биринчи мээнет акталчудай. Бузуп бир 3-4 жыл болду, жерди көң салып даярлап, анан кийин ушу башка эгин эгип атабыз. Быйыл ушу быйыл картошка эктим да. Картошка негизи көрүнүшү жакшы эле, эми казганда көрөбүз Кудай кааласа. Жер эч качан алдабайт, жер менен эмгектенсе болот, жер менен эмгектенип эле келатабыз. Бала чакага жетип, Кудайга шүгүр, кем эмеспиз, жакшы. Мындан сырткары помидор, бадыраң, балгары, калемпири сындуу бакча өсүмдүктөрү да ушул аянтка батырган. Эми жазы менен төккөн мээнеттин үзүрүн көрүүгө аз калды. Негизинен Кызылтуу айыл аймагындагы дыйкандар башта көп жылдык тоют дан өсүмдүктөрүн эгисе, азыр кирешелүү деп жашылча жемишке өтүүдө. 3600 гектар айдоо жер бар. Кызылтуу айыл өкмөтүнүн калкы негизинен мал чарбачылыгы менен дыйканчылык менен алектенишет. Азыркы учурда дыйканчылыкка көп басым жасалып, жаңы клубника тиге башташты, малина, тамчылатып суугарууну колдошуп, андан сырткары картошка, дарбыз эгилбейт эле мурун дарбыздар деги башташты. Ар бир мээнеттин эмгеги каттуу болсо тапканы таттуу. Өзүнүн гана эмес, калктына, дасторконуна токчулук алып келген дыйкандардын эмгеги баалуу. Гүлжан Амындаева, Бурханбек Матов, Сузак району.